Саламатсыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен! Ал эми азыр мен сиздерге стартовая программа «Девять шагов» деген программадан кантип подаркаңыздарды корзинага салып аласыздар. Мисалы, Бактыгулова Зарина өткөн каталогдо катталган жаңы консультант. Жаңы консультанттар деги эле шаг подарканы кайсыл жактан алам деп жатсаңыздар, азыр мен сиздерге көрсөтүп беремин. Адамчанын жанында турган корзинаны салабыз, кадимкидей эле басабыз. Корзинага бардык. Биз корзинадан керектүү продукцияларды салып алдык дейли. Мисалы үчүн, мен мына болжолдоп салып койдум. Эсиңиздерде болсун, бул жерге биринчи өзү дагы чыгып калат. 1080 сомдон жогору заказ кетириш керек, ошондо сиздердин промо акцияңыздар чыгып калат, башкача айтканда, подаркаңыздар чыгып калат. Ылдый кете беребиз, ылдый жака барабыз дагы, мынакей, ваши персональные акции выгодных предложений 26 дейт. Мен айтып өткөм, 26 деген цифра өзгөрүп турат, канчалык көп покупка кылсаңыз, ал кошулуп кете берет. Мына ушул жерден акция распродаж, андан кийин ваш бонус за покупку, выбор упаковки, мынакей, промо стартовой программа дегенди басабыз. Стартовая программа шаг один дейт. Мынакей, биринчи периоддон. Так, выбрать товар кылабыз. Мына, список бир дегенде порошок турат, плюс белгисин басабыз, тандайбыз. Бул жерде бизде тандоо бар, экөөнүн бирөөсү деген: бирөөсү морозный день, бирөөсү альпинская луга. Мен альпинская луганы басып койдум. Андан кийин применитти баспайсыздар да, список эки дегенге өтөсүздөр. Список экиден кислородный универсал пятновыводитель, бул эң сонун. Эми биз басабыз. Басып, так, корзинага өтөбүз. Перейти в корзину сурап атат. Мына ушинтип биз подаркабызды алып алдык. Болгону ар бири 50 тыйындан 1 сомго алдык. Биринчи подарка 1 сомго келет. Кийинки шаг подаркалар, эгер 2500 сомго заказ кетирсеңиз, 315 сомго, эгерде 5000 сомго заказ кетирген болсоңуз, бөлүп бөлүп болсо дагы, анда 105 сомго келет. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Каналга подписаться болуп, лайк белгиси басып коюңуздар.